Ушундай айтып коюп туруп, ошол кабыл алсын деген принциппен иштебейбиз. Бажизм деген жок да баягы. Мен дагы Я начальникти дурак деген жок. Жок, андай жок. Кудай сактасын. Ошолорго катары эле бир эле добушка мен ээмин. Агай ошо балдар омбудсмени боюнча тиги эме суранайын дегеним, балдар биздин келечегибиз, азыркы балдар биздин эртеңки коомубуз да, эртеңки Кыргызстаныбыз да. Ошондуктан бул маселени, детский омбудсмен, балдар омбудсмени маселесин балдар укугуна коюп туруп мындай маанилүүрөөк кылышыбыз керек да, бийиктетишибиз керек болуп атат да. Акыйкатчы омбудсмендин институтунда балдар бөлүмү бар болгону менен, балдар бөлүмү дагы саясий куугунтукта жүргөндөр дагы такыр эле адамдын укугу, аялдын, эненин укугу деген мындай биринчи орунга коюлуп, мындай орусча айтканда яркий, мен мына биз иштеп атабыз деп чыккан жок да агай. Ошондуктан балдардын укугуна кошуп бийиктетип койсоңуздар. Түшүнүктүү. Бул маселени чечиш үчүн өзүбүздүн дагы структураны карап коелу. Омбудсмен кандай экенчи. Анан опытта карайлы, мисалы үчүн мына Кузнецова, Россия боюнча абдан алып абдан көп карап жүрөт. Ошол проблема боюнча көп чыгат. Ошонун да биз тажрыйбасын карап көрөлү. Кандай болуп калган, чындыгында өтө актуал. Мындан актуалдуу суроо жок Кыргызстанда. Мен өзүмчө. Туура айтып атасыз. Ошон үчүн биз ошолордун дагы биз өзүбүздө эле мен азыр эле секциянын башчысы менен сүйлөшөм. Ошондон ушул маселени коем. Анан айтам, бир-эки кишине тапшырма бер. Окуп чыгышсын, үйрөнүп чыгышсын. Үйрөнбөсө болбойт. Изилдебесе болбойт. Конечно. Салыштырышыбыз керек. Анан ошон үчүн эле моундай эле чечип койгондо башкалардын тажрыйбасын эметишибиз керек. Пайдаланышыбыз керек. Агай анан жанагы ошол эми Россия деген аябай чоң да. 200 миллион адам жашаган чоң өлкө. Анан ошол жерден ар бир баланын укугун коргонгонуна Кузнецова жетишип атат. Андан сырткары агай, жанагы Сирияга баш ооруп кетип калган энелер бар, балдары бар. Ошолордун энелерди, балдарды эми аталар менен иши жок Кузнецованычы. Ошол Сирияга баш ооруп, баш айланып, бирөөнүн тилине кирип кетип калган энелер менен балдарды алып келип атат да. Жалпы Кыргызстандагы баланын укугун коргош керек болуп атат да. Бул жанагы биз социалдык мамлекетти албайбызбы? Ошондой деген белги бар да, мисалы үчүн суверендүү, эгемендүү, демократиялык, укуктук, унитарлык, анан социалдык, анан светтик мамлекет деген эме бар да. Бул социалдык мамлекеттин эң биринчи милдети катары болуш керек. Эң биринчи милдети болуш керек. Анткени өзүбүз айтып атабыз, мына балдар биздин келечектер. Ошон үчүн бул өтө керектүү маселе. Бул сөзүмүз мисалы үчүн мына мен деле курултай боюнча өзүмдүн оюмду айттым. Мисалы үчүн мен жактырган жагы бар, мен жактырган, мага жаккан жактары бар, мага жакпаган жактары бар. Мисалы үчүн менин көз карашыма деген сөз да. Ооба. Бул боюнча мисалы үчүн бизде мындай бир башкача ой пикир болбош керек. Анан омбудсмен менен сүйлөшөм. Анткени бул маселе болгондо ошо Токон Мамытов да биздин кеңешмени мүчөсү, ал киши менен биз сүйлөшөбүз. Ушундай деген сунуш түштү. Сиз кандай карайсыз? Анын структурасы боюнча силерде балдар бөлүмү бар экен, бирок эми үчүн ошолор иштебейт. Анан кандай? Ушуну кандай жолго койсок? Отчет берилбейт, позициясын айтпайт. Ошо деп ал ишинде сөзүбүздү угушубуз керек. Бир тараптуу болгондон Туура. Агай мен ушул маселе боюнчачы биринчи ошол Токон Мамытов агай менен мындан 2 жыл мурун жолуккам. Жолугуп агай, бизге детский омбудсмен керек. Силерде бар экен, бирок силер иштебей атасыңар деп ошондо айтсам деген мындай мени жаш бала катары көрүп, эми сенин акылың жетпейт деген сыяктуу кылып, анан көп көңүлүн алган жок дагы. Анан ал үчүн детский омбудсмен иштеш үчүн деген бизде мыйзамдар бири-бирине өтө карама-каршы иштейт. Андыктан деген биз дегенде мыйзамдан башташыбыз керек деп койду. Азыр эми баш мыйзамдын жаңы редакциясы болгондугуна байланыштуу ушул нерсени кошуп кетсеңиздер жакшы болот эле. Анан ошол балдардын укугун коргоо бөлүмүнө кошосузбу же болбосо Токтобуч Мамытовдун өзүн алмаштырыш керекпи, чтобы акыйкат омбудсмен жакшы иштеш үчүн, же болбосо ошол акыйкат омбудсмен институту иштей берсин, боло берсин, бирок деген ошондогу балдар бөлүмүн биринчи бийикке чыгарыш керекпи, маанилүү эң алгачкы алдыңкы кылыш керекпи? Ошол нерселерди дагы ойлош керек окшойт да. Ойлош керек. Анткени баягы азыр эле отуруп эле проблема абдан туура, а бирок чечүүнүн жолун табыш үчүн биз окуп, үйрөнүп, карап чыгышыбыз керек. Ооба. Туура айтасыз агай. Анан тиги мен ошол аналитика жазгам, алып келип окуп берем, доклад жазсаңар доклад жазып берем. Ошол балдар омбудсмен институту түзүлүш керек деген талабымды коюп туруп, ошо мен дагы коргоп берем ошол өзүмдүн коюп аткан маселемди. Сизге чоң рахмат агай. Аябай сонун маек болду деп эсептейм. Себеби дегенде сиздин мындай ачык сүйлөштүк, болгондой сүйлөштүк. Алдыңкы иштерди сүйлөштүк, болуп аткан иштерди сүйлөштүк. Анан кийин деген эң маанилүү балдардын укугу жөнүндө сүйлөштүк. Ушул сиз айткан, мен суранган, экөөбүз сүйлөшкөн сөздөр
эрте күндө ишке ашып кетишине мен үмүтүм чоң. Буюрса Кудайым калса ошондой болсун. Анан деген элибиз ошол 98 адам жазып, Кыргызстандын элинин сөзүн угуп, кеңешип жазып аткан жаңы баш мыйзамдын редакциясын колдоп кетсин деген тилек менен сизге чоң рахмат айтып, беркем ден соолук каалап, ушул түз эфирди аяктайм. Кийинки түз эфирге чейин аман туруңуздар. Сиздерге чоң рахмат. Ден соолуктуу болуп барыңыздар. Рахмат. Чоң рахмат.